Ошол жакта эле отур, Замир, аз таап берем. Болчу тез. Ал эмеспи? Ал эмес. Замир, отуруп турчу. Таап берем азыр. Аралаштырып салыңыз баны. Роза, сен мүнтүп отурсаң качан табасың? Болчу эми эртерээк келем. Мына карасаң мына бат-баттан эле. Келгениме 3 ай болду. 3 айдан бери эмне жумуш кылышымды билбейм. Же жумуш беришпейт. Телеканалбы, же эмне өзү? Эмне таптыңарбы? Жок, издеп атабыз. Мына турбайбы? Кандай сен келип эле биз издейбиз. Сен келип эле таап алышың. Жок, биз эртеден бери ушинтип издеп атсак анан келип алып сен сразу эле таап алган кандай? Ну что, нашли? Да. Вот они нашли, я над ним работаю. Хорошо. Да, еще, Замир, ты спортивную форму принес? Сегодня у нас футбол, так сказать. Да, я взял. Да. А я? А что ты? Почему меня не приглашаете? Это ты сейчас серьезно? Ну да, я серьезно. Ты же девушка. Женщина. А это явно мужской спорт. Что нужно здесь такого мужского, что женщина не может поиграть в футбол? Я хочу играть в футбол. Воу. Ты хоть знаешь, в какой позиции будешь играть? А разве там бывают позиции? Ясно. Ладно, все ясно с тобой. И что? Играть будешь? Нет. Жалко. Мгм. Ну, Замир, ты не забудь, да? Хорошо. Так, ладно, анда мен пошел это. Онунчу канал. Да. Ким? Кандай маселе боюнча? Кичине күтүп туруңуз азыр. Мага экен? Тилекке каршы азыр сиз менен ген директор сүйлөшө албайт, колу бошобой атат. Ал азыр өтө важный адам менен сүйлөшүп отурат. Ну, бул неделе бошобой калышы мүмкүн. Эмне деп айтып коеюн? Все, хорошо, мейлиңиз. Сен неге мени жок деп коюп атасың? Неге жок деп атасың эми? Замир, сени жок деп коюш, менин жумушум эмне болуп атасың? Ким эмне деп атат? Токмоктон вертолет аласыңар деп чалып отур. Вертолет? Вертолет в рассрочку говорит. Ушинтип эле вертолет аласыңарбы деп телефондон чалып эле эметип койсо болобу? Ана базардан сатмак белет эле. Гилтеген вертолетти представь, кыял. Конечно, телефондон эле сатып коет. Вертолет. Замир, даже не думай об этом, уктуңбу? Эми карасаңар. Бул жерде мен дагы канча директор болом? Мүмкүн 3 ай, мүмкүн эртең эле келип бирдемени өзгөртүп салат. Эмне кылсам экен? Же вертолет сатып алып кое берсем бе? Колдон келип турганда. Кайсы Замир десе, жанагы вертолет сатып алганчы деп тарыхта калам да. Замир вертолетчик. Ай, Замир. Даже не думай об этом, уктуңбу? Ай, уктум. Кыялачка, ушу шайлоон өлүп түнү бою уктаган жокмун. Эмне кылдың анан? Ами, айтып атпаймынбы? Ушу шайлоо деп түнү бою уктаган жокмун. Эми Айнура, сен Роман Николаевич берген секретный задание эмне болду? Бүттүм. Да? Эми бизге айта берсең болот, а? Айтып берсем болот. Эмне болгон задание эле? Ал секретный задание болчу. Баарын бүтүрдүм. Ошо эми айтпайсың эми ошону. Эмнени ошону? Ами айтып атпайм баарын. Жаза бүттүм. Эми конкретно айтпайсың, конкретно. Ошол конкретный заданияны секретный
Баарын жаза бүттүм. Кудайым ой, Замир жалдырабатчы, пожалуйста. Убакыты келгенде өзүң деле билип аласың. А эмне, сен билесиңби эмне задание экенин? Ну, как будто ты меня не знаешь. Конечно, билем. На самом деле мен эчтеке билбейм. Бирок мен эчтеке билбегенимди мен эле билем. Кыялочка, бизде акча таратабызбы? Нет, конечно. Акча тараткан болбойт, бул туура эмес. Таратпайбыз акча. Жалко. Мен былтыр 500 сом алган болчумун. Замир, сен өз тагдырыңды 500 сом сатканга даярсыңбы? Ким, менби? Ооба. Жок койчу. Мен 500 сомго эмес. Эгер мындай баасы чыкпай атат да, эгер баасы чыкса мен бир 2000-3000 долларга сатмакмын да. Замир, Замир жиндүү болбочу. 500 сом үчүн кыял менен достугуңду кечесиңби? Менби? Достуктубу? Жок, койчу. Мен 500 сом эмес, где-то бир 300 долларга сатам го. Тамаша. Андан да кымбат. мен акча таратпайм. А эмнеге? Мен урдаган акчам болбосо 500 сомдон таратып өтүп, кийин аны мамлекет 2 эселеп чыгарып алат да. Андай болгон туура эмес, акча Туура. таратпайбыз. Туура айтасың. Негизи мамлекет эмне үчүн чиновниктер чоңдор эле мамлекеттен акча алышат да? Ушул мүмкүнчүлүктү бизге да бериш керек, туурабы? Мисалы үчүн очередь менен биз дагы казынага кирип, кучактап акча алганга мүмкүнчүлүк бериш керек бизге да. Нельзя такое говорить вслух, ты чё? Все, мен окуп бүттүм. Ладно, давайте. Карачы. Окуп бүтүп эле директордун кабинетине кирип кеткен. А эгерде менчи, мисалы, мен окуп бүткөндөн кийин жумуш таппай көчөдө эле жүргөм да. Замир, сен окуп атканда эле көчөдө жүрчү элең го, сабакка кирбей. Кап эле айта бересиң. Мисалы үчүн кайсы китепти окудуң сен? Эң акыркы окуган. Акыркы жолу неме көп эле китеп окугам. Мисалы, бир шиңгил жүзүм. Что-то Руставель эмеспи? Ошо жазган. Неме жана коричневый бар го? Эмне дегенди бар эле ичинде? Ичиндеби? Неме ысык көл. Дагы маляр. Дагыбы? Бөкөнтай. Замир, эл укпасын, айланайын. Алыкул Осмоновдун китеби эмне болду? Что-то Руставель эмеспи? Значит, ты говоришь, он обещает одно и то же и ничего не выполняет? Да. В принципе, зачем ему, если все отлично, менять все, а? Но он же не выполняет свои обещания. Неужели народ этого не видит? Дорогая, народ это прекрасно видит. Они заняты своими делами, и потом зачем им себе настроение портить? Так не может продолжаться. Люди должны требовать выполнения обещаний политиков и не продавать свои голоса. Понимаете? Вот пойди и народу это и скажи. А? Вот и скажу. Давай. Да. Народ, значит. В принципе, а вдруг у него получится? Ну, донести до народа, так сказать, возбудить народ. А я что, старый ценник, и вообще для меня нет будущего, я не верю ни во что, ни в людей, ни в черта. А вот она верит. Я думаю, у нее получится. И дай бог, чтобы получилось. Здравствуйте. Ну что у тебя, Айнурочка? Вы знаете, за последнюю неделю на семечку и на мороженое 20 000 потрачено. Что? Это кто так распорядился? Кто? Вот этот придурок Замир. Замер. А я еще пытаюсь с него человека сделать. На футбол взял его. Да, ну-ка, зови этого. Ну,
Кальпли очкарика. Вот лупоглазый. Ну, у очкариков хоть мозги есть. Ну, это как в море этот осьминог многорукий. Ай. Давай быстренько. 20 тысяч – это не проблема. Но вот если этот глупец даже не может скрыть это, вот это вот большая проблема. Да, Роман Николаевич? Да, Роман Николаевич? Ну что, недоумок, сладкую жизнь себе устроил? Ты что, на мои деньги мороженое решил покупать? Нет, Роман Николаевич, мы же работаем, вот выбор, не выбор. Как-то устали. Ну, хотел настроение поднять, коллектив. Ха, ну да, конечно. Вы глобальные, понимаешь ли, кино снимаете, да? Ага. Лузгаете семечки, едите мороженое и перемываете всем косточки, да? Да? Нет. Мы новости пропускаем. Иногда. Еще раз. Мои деньги будешь тратить на всякую фигню, я тебя скормлю своим собакам, а потом с него приготовлю хе и съем. Понял? Можешь сразу сесть самого Замира. Айнурочка, нет, людей есть нехорошо. Я же хоть и злой, но я порядочный кореец. Опа. Бул биринчи сигнал. Айнура мени бул жерде жеп тыңгыдай. Эми кичинекей бир махинацияны ойлоп таптыр. Тез аранын ичинде Айнура менен махабатизацияны жасаш керек. О, менин күнүм. Агарган таңым. Менин келечегим. Асмандагы кайкы учкан чабалекейим. Сенин кандай акың бар бирөөнүн катын окуганга? Бир маданиятың жок немесиң да? Сени көргөндө келечегимди көргөндөй болом. Ой, Замир, уялбайсыңбы? Айланайын. Текүремди турап жазгандагың го, э? Жок, мен муну неме аялыма жазгам да. Аялың аты Айнурабы мен? Ооба. Неме тайнес койгондо Айнура деп, анан мен Айзат деп алгам. Хоче, Замир, муну уже, знаешь, подхалимство деп кой. Сен уже Айнурадан коркуп баштаган турбайсыңбы? Же Айнурадан келечегиңди көрүп атасыңбы, я? Роза, сен менин досумсуң да, турабы? Жок, сен саткын экенсиң, Замир. Вот честное слово. Эми Айнурадан көрө баштаптырсың да сен эме келечегиңди, э? Роза, өмүрүмдө бир жолу мындай жүрөгүм жылып, мындай сезимимди бирөөгө тартуулайын деп атсам, күлөсүң да кайра жардам берген ордун. Хоче, сага окшогондорду? Я не знаю, омо деп коет. Сүйүү келгенmiş да магачы. Вот тоже мен Султан Сулейман. Тек күлкүм келет да сени көрсөм. Мә. Алло, ассаламу алейкум. Ким бар? Эч ким жок, как всегда. Как всегда, эч ким жок. Ну ты что себя ведешь, как придурок? Извините, Роман Николаевич, просто мне скучно. Когда людям скучно, вот делают тупые вещи. Не, люди тупые вещи делают, когда они сами тупые. Ну, ты же у меня не такой. Ну да, спасибо. Ну, просто кызыктуу жаңылык жок болот атпайбы, Роман Николаевич? Когда вот мы интересные новости никогда не показываем. Ну, чтобы интересные новости показывать, надо что-то, чтобы произошло интересное. А у нас ничего абсолютно не происходит. Ну давайте лучше вот из старого интересную новость поставим. Например, вот Кыргызстан победил Германию. Да? Вот, например, вот новость есть, вот экстренная новость. Мы победили Германию, которая объявила о своей полной и безоговорочной капитуляции. Чего?
Ну ты горе-журналист, ты вообще какой-то, я не знаю, придурок. Ну, я Извини, знаю. конечно, но это было 70 лет назад, Замир. Ой. Ну, я знаю, но может, если вот свежего новости нету, а то уже 70 лет мы никого уже не победили. Ха, почему не победили? А ты знаешь, да, что мы уже, вот по всем новостям вот говорится, что мы уже как год коррупцией боремся и побеждаем. О, как? А ты говоришь, никого. Замир, все, прекращай. Эме, Роман Николаевич, Замир, саламаттык тууралуу бир кызыктуу жаңылык бар экен. Понимаете, да, Роман Николаевич? Илимпоздор ракка каршы дартка дары тапкангачы жакын калышыптыр. Канчалык жакын калышыптыр? Ну, маалыматка жараша, алардын экспериментине катышкан чычкандардын 80% уже айыга баштаптыр. Элестет койчу, ушуда жаңылыктуу. Мисалы үчүн, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу чычкан сүйүүчүлөр. Эксперименттеги 80% чычкандар айыга баштады дейбизби? Койчу, Роза, ал болбогон эле жаңылыктар. Ну, Роман Николаевич, как ваши дела? Как на личном фронте? Старость. Как у старого человека может дела быть? Скучно, грустно, некому руку пожать, а личный фронт вообще не говори. Господи, Роман Николаевич, ну бросьте вы. Какой там тыл, какая там старость, Роман Николаевич. Вы еще ого-го. Розочка, тоже как скажете. Серьезно, Роман Николаевич, знаете что? Женщина вас считает очень даже привлекательной. Ну, прям привлекательный. Тоже мне секси нашелся. Хотя я, между прочим, брутальный в рассвете сил мужчина. Так ты говоришь, привлекательным находят? Да. Я серьезно говорю, кроме шуток. А знаете, Роман Николаевич, я вам больше скажу. Да. Кое-кто здесь Да-да. считает вас очень даже привлекательным. И кто это? Ну, Так сказать, принцесса, эту дамочку как зовут? Ну, в общем, многие, ладно, проехали, многие вас считают. Многие. Роман Николаевич, еще вопрос можно, да? Вот если не секрет, что у вас там с Айнуркой? Ну, вот с бухгалтершей нашей. Что? У нас чисто партнерские деловые отношения. Да? Работа. Значит, вы тоже ничего не знаете, да? Может быть, у вас там реально действительно секретное, да, что-нибудь? Ты сейчас о чем? Что может быть секретного? Работа. Просто знаете, Роман Николаевич, вот эта вот Айнурочка появилась, как Бирюбасарова ушла же. Появилась она здесь, ходит, ваши какие-то секретные задания, да, выполняет. Ну, а коллектив-то за вас переживает, Роман Николаевич. А вдруг она вам голову скружит, да? Ага, ахаляй, тоже как скажешь. Я тебе еще раз говорю. Голова у меня все прекрасно, все на месте. Чисто по работе. Мы партнеры. Как ты не понимаешь? Ну все, я поняла тогда. Ну, я пойду тогда, да? Ладно, иди. Привлекательный, значит. 5, 4, 3, 2, 1, эфир башталды. Амейда, Розочка, сен Роман Николаевичтің башынан айтып жүресің. Эми мен сага отчет берет экенмин да, Айнурочка. Сен вообще кимсиң бул жерде, айтчы мага? Мен жаңы главный бухгалтермін. А сен болгону секретаршысың. Главный бухгалтер Айнурочка Бүйгүзбөчү алтыным. Бул жерде сен единственный бухгалтерсың. Сен эчкимде главный эмессиң. Ты такой же главный бухгалтер, как и я, директор секретариата, понимаешь? И то мен бул жерде 8 жыл болду секретарша болуп иштегениме. Мен буякта пультта да отурам, режиссермун дагы, мен бүт барын кылам. Сен кечөө келгенсиң, эртең кетесиң. Это уже не тебе решать. Кстати, запомни, я пью черный кофе. Это тебе когда-нибудь пригодится. Я пью черный кофе деп вот балени берсем ичесиң, и то если берсем. Ой, здравствуйте, Роман Николаевич. Ай, Нурочка, красавица ты наша, здравствуй. Я что, вот мне как это сказать, ну, вы находите меня, ну, как мужчину, привлекательным. Вы знаете, я об этом вообще не думала насчет вот этого направления.
В смысле направление? Ну, как о мужчине. А что вы тогда обо мне? Как о женщине думали? Нет, ну что вы. Нет, конечно. Но если вы не думали обо мне как о мужчине, не думали как о женщине, мне даже страшно подумать, как вы обо мне думаете. Роман Николаевич, вы мой руководитель. Точка. Вот эта розочка, да, что-то наплела, наверное. Да нет, это, ну, я сегодня утром в попыхах не позавтракал, и поэтому всякие голову мысли лезут, внимание обращай. Знаете, надо обязательно позавтракать утром. Это очень полезно. Да, утром надо позавтракать. Если Да. еще поздно возвращаешься домой только к завтраку, ну, чтобы жена не подозрила, и это ревность страшная штука. Роман Николаевич, вы знаете, вот этот отчет я приготовила, посмотрите. А вы уже решили, да? Насчет. Да, решил. Я вообще думаю за последние 3 месяца, что я сам, наверное, буду руководителем, директором Да ну, директором, что ли? и буду управлять сам уже. А вот этот Замир и Сали Руслановна, что случится? А что? Ну, в принципе, Алия Руслановна не пропадет. Она еще сильная женщина. А вот Замир, этот бедолага, ну, вот этот придурок, я не знаю, без работы останется. Вот его жалко мне. Ну, ладно, ты по поводу нашего разговора Конечно. не заморачивайся. Как-то Замир маған жалко болып кетті. Бұл мен ревизиямның жиынтығы. О менин күнүм, агарып аткан таңым. Асманда кайкы учкан чабалекейим. Мен сени көргөндө, келечегимди көргөндөй болом. Замир, сен маған жаңасың. Так что помни, у меня чувства только позитивные. Ты что, женат, что ли? Ты ёхнись. Айнурочка! Ха! Кто тебя так ушатал? Ладно, Замир, вот у меня к тебе личный вопрос. Часто тебя называют, ну, привлекательным? Нет. Да. А вот знаешь, в меня, по-моему, тут одна девушка влюбилась. Вот, когда девушка в тебя последний раз влюблялась, ну, как-то она тебе давала знать? Да. Поцеловала в губы. Поцеловала губы? Это серьезно. А вот у меня что-то несерьезно, брат, получается.